Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар каналынын кадырлуу катталуучулары, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Ош Кабар каналы кезектеги чыгарылышын улантат. Бүгүн 2021-жылдын 10-январы, биз Ноокат жергесиндебиз. Ноокат жергесинен дагы бир сын сыпатына келишкен кара кашка 4 жаштагы ат, жаңы ат сатылып жатыптыр. Ушул ат тууралуу маалымат беребиз. Атты көрүңүздөр, байкаңыздар. Буйруса, аласыздар. Баасын айтабыз, жашыны сиздерге айтып өттүк. Азыр жакшылап путу колун көрсөтөйүн адегенде, сынына келген бийик ат экен. Жашы 4 жашта. Мына туяктарын да шашпай тартып көрсөтөмүн. Аттын ден соолугу таза, жеп ичишине жооп деп жатат ээси. Россиядан алып келинген экен. Бурчу мындай сорларына көрөлүчү. Элдер менен, көрүүчүлөрүбүз менен биргеликте жылкы сүйүүчүлөр арасында сынчылары бар. Чогуу көрүңүздөр, ат жаккан болсо ээси менен байланышып аласыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Улакка салындыбы, салына элекпи бул? Салына элек, жаңы келди. Жаңы келдиби? Жаңы эле келген. Быйыл мындай топторго салына элек. Эми алуучу өзүнө карап жаккан болсо ала берет. Келип көрүп, атты минип көрүп, ээси менен түз байланышасыздар. Биз жеткире албай калган маалыматты ээсинен аласыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр метрлеп дагы боюн өлчөп көрсөтүп коелу. Атайын метр менен өлчөп көрсөтөлү. 1,68 сантиметр экен. Ошону уровеньге алып өлчөгөндө 1,68-ди түздү бою. Боюнун бийиктиги. Мына атты көрүңүздөр. Боюну сиздерге өлчөп, метр менен уровеньге алып өлчөп көрсөттүк. Бияка бурчу бурулуштарын көрөлүчү. Ойноктогон. Мына жеңилдиги дагы жеңил экен, мындай бийик болгону менен. Ат жеңил чуркап жатат. Үйүргө, энчиге, кара кашка ат издегендерге кулагына күмүш сырга болсун, урматтуу көрүүчүлөр. Ээси менен байланышып ушул атты алып калыңыздар. Оңго солго бурулушу кандай? Бурулушунун кана көрсөтпөйлүбү бир? О. Эми берки жагына, о, бурулуштары мындай аябай жеңил экен. Мына ээси азыр келсе, баасыны сурайбыз эми, номерини калтырабыз, байланыштын телефон номерини. Эми мунун баасы канча экен аттын? 5000 сурап атабыз. 5000 доллар кеми бар деди бул атты дагы. Жолуна алып түшүп беребиз деди. Жолуна жакшы кылып түшүп беребиз. Жакшы кылып түшүп берем. Алган адамды. Жеп ичиш кандай, ден соолугу? Такага туруштары кандай экен? Такасы бар экен азыр, э? Көрсөтүп берейинби, Расул ака? Көрсөтүп берейин, такасы көрсөтүп берейин. Телефон номер +996 кодун тересиздер. Телефон номерин калтырып өтсөм. 777 777 80 80 79 номер менен ээси менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Мына такага турушунда өзүн көрсөтүп берем дедим, мына атты кое берип койду. Азыр кар туруп калыптыр, а? Мында кыл бемарал кармай берсе болот. Бемарал кармап бере берет. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге болушунча маалыматты жеткирип айтып өттүк. Калган маалыматты ээсинин өзүнөн аласыздар дагы. Байланыштын номери айтылды. Ээсинин телефон номери бар. Өзү менен байланышыңыздар. Атка лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай аттарды насип кылган болсун. Ниет кылгандар ниетине жетсин. Саламатта калыңыздар.